Борбор калаада кыргызстандыктарды салтанаттуу түрдө сыйлоо аземи болуп өттү. Демократиялык Кыргызстан аялдар комитети карылар күнүнө карата өлкөнүн региондорун өнүктүрүү үчүн көп жылдар бою эмгектенген жарандарга медалдарды тапшырды. Белгилей кетсек, карылар күнү дүйнө жүзү боюнча 1-октябрда белгиленет. Бул майрамды жарыялоо жөнүндө чечим 1990 декабрда Бириккен Улуттар уюмунун башкы ассамблеясы тарабынан кабыл алынган. Башкы максат улгайган курактагы адамдардын көйгөйлөрүнө жана муктаждыктарына дүйнөлүк коомчулуктун көңүлүн буруу, аларда коомго муктаждык сезимин колдоо, коомдун демографиялык улгайышы жөнүндө коомчулуктун маалымдуулук деңгээлин жогорулатуу. Жалпы Кыргызстандагы ата-энелерибизди, аталарыбызды, апаларыбызды эртеңки улуу майрам менен, ушу улгайган адамдардын күнү менен чын жүрөгүмдөн куттуктап уруксат этиңиздер. Ошондой эле узун өмүр, чың ден соолук каалап, Кыргызстан гүлдөп өсүп, ата-энелерибизге биз бүгүн эле бир жылда бир майрамда эмес, күнүгө ушундай майрамдарды майрамдык маанай тартуулап турганга жеткирсин деп айтмакчымын. Карыларыбыз бар болсун, карысы бар, ырысы бар дейт.